Бишкек шаарынын мэриясы менен Кореянын Кыргызстандагы элчилигинин ортосунда эки өлкө ортосундагы достук паркын көрктөндүрүү жана техникалык жардам көрсөтүү боюнча өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандумга кол коюлду. Бишкектин мэри Корея элчилиги менен өз ара пайдалуу кызматташтыкты өнүктүрүүнүн, ошондой эле Корея Республикасынын КОЙКА эл аралык кызматташтык боюнча Корея агенттиги менен өз ара аракеттенүүнү тереңдетүүнүн маанилүүлүгүн белгилеп, Бишкек шаарынын мэриясына көрсөтүлгөн финансылык көмөк үчүн ыраазычылык билдирди. Мындан тышкары, калаа башчысы мындан ары социалдык жана маданий гуманитардык өнүктүрүү боюнча биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууда эки тараптуу жемиштүү кызматташтыкты өнүктүрүүгө кызыктар экендигин билдирди. Ошондой эле Бишкек шаарынын мэриясы мындан ары эки тараптуу өз ара пайдалуу кызматташтыкты өнүктүрүүдө корей тарап менен кызматташууга ачык экенин белгиледи. Бул гранттык долбоорлордун максаты элчилик тарабынан муниципалитеттин муктаждыктары үчүн техникалык жабдууларды жана автомобилдерди акысыз негизде берүү аркылуу мэриянын административдик потенциалын жогорулатуу болуп саналат.